Туугандар, ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер! Бүгүн 27-январь 2025-жыл. Манистрим: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль өстү, 89 тыйындан алып 90,5 тыйындан сатат. Рубль өсүүдө, достор. Фунт 108 сом 50 тыйын. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, баягыдай эле лайктан тырс тырс басып, каналга катталбай көрүп аткан бир туугандар болсо, катталып көрсөңүздөр. Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз, достор. 88,8 тыйын, мына, көрдүңүздөрбү? Банкта болсо доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль 87,5 тыйын сатып. Бул обменкада эң ылдый 88 тыйындан алып 89,5 тыйын сатат рубльди. Доллар 87 сом 45 тыйын. Жетиген Трейд: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 60 тыйын, рубль 89 тыйын сатып алуу, сатуу 90,5 тыйын, туугандар. Лира 2 сом 30 тыйын. Туугандар, саат 16:30га карата көрүп атасыздар. Азия Трейдте доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 88,9 тыйын. Мына, 89 тыйынга келип калды. Бул обменканы көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 89 тыйын, сатуу 90,5 тыйын, лира 2 сом 10 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын, туугандар. Байбулак деген акча алмаштыруу жайында саат бар экен, туугандар. Мына, саат 16дан 34 мүнөт өттү. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,888. Бул жерде 89 тыйын боло элек экен, бирок алдыда болот. Мына, көрдүңүздөрбү? Видеону бөлүшүп, башка бир туугандарга, видеого лайкты басканды унутпаңыздар. Эртең менен 28-январь деп адашып калыптырбыз, достор. Жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк демекчи, жаңылып калыптырбыз. Эртең менен сурайбыз. Мына, бул жетигенди дагы көрүп алыңыздар, достор. Бул жерде үч жетиген акча алмаштыруу жайы бар. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 89 тыйын, туугандар. Көрүңүздөр, Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө сиздерге көргөзүп берип турабыз. Сиздер андыктан бизди колдоп туруңуздар, каналга катталып көрүңүздөр, ошондо биринчилерден көрөсүздөр.